Кыргызалтын геологиялык чалгындоо жана кендерди иштетүү үчүн 15 лицензияга ээ болду. Эми ишкана лицензияларга ылайык геологиялык чалгындоо жана кендерди иштетүү иштерин баштайт. Алар Үңкүрташ ири алтын кени, бул Үңкүрташ, Кара Төбө жана Сары Төбө, Теректин жана Каракаланын алтын жана жез кендери, Чакуш алтын кени, Миронов алтын жана жарым металдар кени, Балажан кварцит кени, Чекчей кварц кени, Миңтеке көмүр кени жана Ташбулак участогу Кызыл Омпол кени. Бул лицензиялар боюнча учурда активдүү иш алып барылууда. Кендердин потенциалы изилденип жатат. Кабыл алынган челемдик укуктук актылар негизинде тигил же бул кенди биргеликте иштетүү боюнча инвесторлор арасында сынак уюштурулат.